ийгиликке жеткен жокмун ал компанияда. Азыркыга чейин ийгиликке жете элекмин. Мына мисалы үчүн сизге Кытай. Бир убакта Япониядагы жакшы сапаттуу товарларды төмөн баада Америкага сунуш кылып, миллионер күчтүү мамлекет болуп кетти дагы. Жок, мунусунда сен адашасың точно деди. А бирок тармактык маркетингдин күчтүү жагы бул эмне? Сизден тажрыйбалуу адамдар, сизден тажрыйбасы чоң, бизнесте чоң ийгиликтерге жеткен адамдардан сизде ошондой адамдарга алданып калбаңыз. Бул жерде өтө кылдаттык менен мамиле кылыңыз. Мен компаниялардын аттарын айтпайм, эмнеге дегенде өзгөчө жабылып кеткен жана азыркы учурда иштеп аткан компаниялардын аттарын айтпайм, капа болбойсуздар. Эмнеге дегенде ал компаниядагы иштеген элелерге карата бул каралоо болуп калат, бул туура эмес. Мен компанияларды каралагым келбейт, жамандагым келбейт. Болгону бул окуялар сизге сабак болсун. Андан кийин шальные деньги деп коет, оңой акча болушу мүмкүн, чоң акча табышы мүмкүн. Бирок арадан убакыт өткөндөн кийин өзгөчө өзүнүн базарын ээлегенден кийин ал компанияларда уже проверка на прочность деген болот. Проверка на прочность деген мына алгачкы мен иштеп калайын, акча табып калайын, окуй мен башында болуп калсам мага повезло болот деп, мен 5%, 15% ичинде болуп калат, кем 80% мага иштеп берет деген жалган ой жүгүртүү менен ошол компанияга барышат дагы. Анан кийин эми 80% мен иштеш керек болуп калганда, ошол жерде проверка на прочность. Ошол жерде көптөгөн компаниялар кыйрай баштайт. Ошол компания убага келгенде кыйрай баштайт. Бирок ал компания жаңа ачылып агрессивдүү саясатын жүргүзүп атканда эле мен өзүмдүн лидерлериме жана кээ бир өтө мен артыман түшүп алып, жабышып, сиз убактыңызды кетирип атасыз, бизде иштесеңиз сиз бизден алдан көп акча табасыз деп кечке жабышып алган адамдарга айла жок, кой, десем болбой жабышып алгандан өз пикиримди айтып аткам. Айтып атканда мен себептерин айтып аткам. Ошолордун себептери бири, эгерде компанияда кошулуу наркы кымбат болчу болсо жана анын сатылуу баасы кардар жөнөкөй кардар үчүн алган продукциянын сатылуу баасы кымбат болчу болсо, анда бул компаниянын базары кичинекей болот. Ал эми тармактык маркетингде базар чоң болсо, анын келечеги чоң болот жана ал компанияда дүркүрөп күндөр көп болот. Ал эми базары кичинекей болчу болсо жана кошулуу наркы кымбат болсо, 15 миңдик товар алып, 10 миңдик товар алып, же 20 миңдик товар алып, же 30 миңдик товар алып башта дечи болсо, ал компанияда нааразы болгондор көп болот. Кантип? Бул мындайча болот. Адам жөнөкөй карапайма эл, бизнесте тажрыйбасы жок адам кошулду дагы адамдарды чакырып көрдү, ал чакыра албай калды дагы 3-4 ай жүгүрүп, же 6 ай жүгүрүп ийгиликке жетпей калды. Ал адам албетте компанияны күнөөлөйт. Ал өзүн күнөөлөбөйт, компанияны күнөөлөйт дагы. Мен мына кымбат баадагы шампуньду же өтө кымбат баадагы кремди же болбосо өтө кымбат баадагы ден соолукка пайдалуу продукцияны алдым. Бирок мен өзүм акчамды чыгарышым керек. Мен үчүн 10 миң же мен үчүн 20 миң акча чоң эле акча. Мен ага мындай кылмакмын же тигиндей кылмакмын. Ошол себептен мен ушул продукцияны кайтарайын, мага акчамды кайтарып бергиле деп ыйлактап келе баштайм. Мындай учурду көптөгөн компаниялардан көрдүм мен, көптөгөн лидерлерден көрүп аттым, байкуштарды аябай кыйнашты. Ушул адамдар. Эгерде компанияга кошулуу наркы кымбат болсо, бул жерде этият болуп иштөө керек. Эгерде аны биз карапайым элге жайылтып таратып өтө популярдуу болобуз деп, тез арада көптөгөн адамдарды каттап атабыз деп айтып аткан болсо, ошол компанияларда келечекте проблема болот. Анткени дегенде, жана мен айткан проблема боло баштайт дагы, адамдар заявление жазып, фимпол чукуй баштайт. Бул нерсени мен көптөгөн компаниялардан көрдүм, өзгөчө ушундай
кымбат баада жана кошулуу үчүн көптөгөн суммада продукция алуу керек болсо жана ошону билип туруп лидерлер жөнөкөй адамдарга дагы кокуй малыңды сат, тигиңди сат, акчаңды бул бизнеске киргиз, товар ал дагы башта деген саясат менен иштечү болсо, анда бул компанияда наразычылык туулат. Дал ошондой болду дагы, ал компанияда азыркы учурда көптөгөн лидерлерин жоготуп алды, көптөгөн кардарлар тескери карап наразы болуп калышты дагы. Азыркы учурда ошол компания мошенник дегенде ошол компанияны айтчу болду. Бирок ал компания мошенник эмес. Болгону элдер ошондой ойдо калды. Эмнеге дегенде, кошулуу наркы кымбат болгондуктан колунан келбей калган учурда ал адам акчага жоготуу болду. Ал эми эгерде кошулуу наркы болгону 1000 сомдук, 2000 сомдук, 3000 сомдук продукция алып башка дечи болсо, жана продукциясы кымбат эмес болчу болсо, бул кадимки дүкөндөн же кадимки базардан алгандай эле көрүнүш болот дагы. Ал адам эгерде колунан келбей калса дагы, ал адам ошол продукцияны колдонуп коет дагы, мен акча жоготподум деп эсептейт. Ошол себептен ал адам наразы болуп, милицияга же финполго кайрылбайт. Дал өнүгүп дүркүрөп өсө берет дагы, элдерди наразы кылбайт дагы, тармактык маркетингдин атын каралабайт. Ал эми жанагы биз айткан компаниялар каралайт. Дал ошондой болду. Ал компания агрессивдүү иштегенди карабайт. Ал эми ошол компанияда агрессивдүү иштеп, чоң иликтерге жетип, башка компаниялардан лидерлерди тартып алып иштеген лидерлердин көпчүлүк бөлүгү азыркы учурда ал компанияны таштап башка компанияларга кетишти. Ошондой лидерлердин бири жакын арада мен менен көп талашты. Буга чейин мен көп тармактык маркетингде иштеген агрессивдүү кечке чакырып келген адамдар менен талашканбыз, спорт эткенбиз. Ошолордун 90% утулуп калды мага. Спорду утулуп калды. Бирок спорду утулуп калганда ошол адамдар сөзүндө турбайт. Спор кылып атканда сөз беришет, бирок сөзүндө турбайт. Ал ошол компанияда жана мен айткан компанияда иштеген адам сөзүндө турбады дагы. Эмне кылды? Башка компания, дагы жаңы келген компанияга кошулду дагы, керек болсо биз сиздер менен иштейбиз деп алдап биздин лидерибиздин группасына кошулуп алып, адамдардын номерлерин жазып алып, кара жол менен өзүнүн компаниясын чакырып ачты дагы, биздин компанияны тынбай каралап атты. Жөн гана сунуш, 1-2 жолу сунуш айтып койбостон күндө чалат, 2 саат сайын чалат. 2 саат сайын артынан чуулат. Менин да ошентип жатты. Анан келишип алалы, кел деп сүйлөшүп алсак, өзүнүн сөзүндө дагы турбай койду эле, аны блокко салды. Ошентип кутулдум. Кээ бир адамдар ушунчалык агрессивдүү жол менен иштешет. Эгер сизге дагы ошондой агрессивдүү жол менен иштеп аткан болсо, ал адамдардын артынан бара көрбөңүз. Анткени дегенде ал адамдар бар эмес, ал адамдардын арасында сөзүндө турбагандар көп. Эртеңки күндө алар дагы башка компанияга кетишет дагы, сиз ошол компанияда жалгыз эмне кыларыңызды билбей кала бересиз. Өзгөчө бул компания биздин базарларга жаңы келип аткан болсо, жанагы мен айткандай, биздин базарларга жаңы келип аткан көпчүлүк компаниялардын офистери жабылып кетмекчи жакын арада. Жакшы бир тааныш лидерлердин бири болсо, мен менен 4-5 жолу спорт этти, талашты. 3-үнчү компанияда ал жаңы компанияда иштегенде кечке мага жабышып ушундай жакшы сонун мен ушундай менен иштей ушундай дей бергенин. Ал жерде аналитика жүргүзүп, кызыкчылык үчүн эле кап болду, бирок аналитика жүргүзүп койгон мага просто кызык. Десем анан талашты. Чок адашасың, андай эмес. Бул компаниянын мондай проблемалары бар, мындай болот, анан тигиндей болот, мындай болот деп айтсам. Бирок сен буга болбой иштеп көрө бер, өзүң көрөсүң. Эгерде ушундай болчу болсо дагы сүйлөшөбүз деп мындай күлүп эле айтып койдум. Арадан 3-үнчү компания иштегенден кийин жазды, сен айткандай болду, туура эле болду. Ушундай болуп чыкты. Бирок эми мен башка компания таптым. Ал мындан сонун экен, ал бул жагы мындай тигиндей дегенде, ал компанияны изилдеп жакшы билип калган болчумун. Аны дагы аналитика жүргүзүп, мындай болот, мындай проблемалар чыгат, андан кийин келечекте 1-2 жылда ушундай проблемалар боло баштайт. Ошондой сен дагы башка компанияга кетесиң деп. Так что ушинтип өмүрүңдү ушу ар кайсы компанияга кетирип жүрө бер деп айтсам, жок, мунусунда сен адашасың точно деди. Макул көрөбүз, кел, эмнеге спорт этебиз деп. Эсимде жок, бир нерсеге талашып спорт эткенбиз, спор ойногонбуз. Анысында утулду, анан 4-үнчү компаниядан кеткенден кийин чындап эле сен айткандай болуп чыкты, ушундай проблемалар баштала баштады, ал бизди кыйнады. Ошол 4-үнчү компаниясында иштегенде мен мына ушундай болду, сен туура айттың, 4-үнчүсүндө туура айттың, эми 5-инчисинде адашасың деп коюп, кайсы компанияда иштейм айтпай. Андан кийин дагы 1-2 компанияда иштеп көрдү. Ошол мен айткан кээ бир Кыргызстандан чыккан өтө агрессивдүү иштеген компанияда да иштеп көрдү. Анан кийин биздин компанияга келип иштей баштады. Ошондо айтты, мен көрдүм, сен айткан нерселерди көрдүм. Ал компаниянын көптөгөн кылган кылыктары финансылык пирамидалардын жасаган кылыктарына окшоп кетет экен деп айтты. Финансылык пирамидага нагы окшош келет, финансылык пирамида эмес, бирок натыйжасында наразычылыктар дал ошондой эле наразычылыктарды туудурат деп бир чечимге келдик. Мындай талаштарды айтып берсем, аябай көп болгон. Көптөгөн коллега лидерлеринен көп эле талашканбыз. Арасында жабылып кеткендер бар, арасында жабылбай жакшы иштеп аткандар бар. Бирок ал лидерлер кийин ошол жерде иштебей каласың десем, жок, мен иштейм деп мен талашкан, бирок
иштебей эле калышты көпчүлүгү, бирок жабылып кеткендер да көп болду. Ошонун бири мисалы үчүн Европадан, Америкадан келген күчтүү биздеп келген, күчтүү лидерлер иштеген компаниялардан бизге тынбай маалымат айтып атышты. Ошол эжелерди талашты. Өмүрү 2-3 жыл экен, 2-3 жылдан кийин бум токтойт, токтогондон кийин мунун базары уже жок эле экен деп айтсак талашышкан. Мындай эгерде окуяларды айтып берсем аябай көп. Мен сиздерге эң агрессивдүү окуяларды гана айтып берип атам. Агрессивдүү жол менен чакырып, бизди жамандаган, бизди каралаган, анан биздин адамдарга тынбай артынан жабышып алып, артынан түшүп алып, жөн койбостон өтө катуу агитация, реклама менен тартып алган компаниялардын тагдырын гана айтып бердим. Ал эми жөн гана мындай гана сүйлөшүп, жөн гана мындай күлүп эле азыркыдай күлүп эле ушундай болот да, так өзүң билесиң деп койгон талаштарды айтып берген жокмун. Аларды айтып берчү болсом, бул видеонун менимче узактыгы бир 3-4 саат болуп кетсе керек. Окуялар аябай көп. Анткени мен көп лидерлер менен көп эле жолугушуп турам да. Дагы бир компаниялардын бири, Германияда өтө күчтүү, Европада чоң ийгиликке жеткен компаниялардын бири, өтө мындай өзүн катуу реклама кылып, жакшы реклама кылып келди. Менин деген күчтүү лидерлер пайда болду. Ал лидерлерди сыйлайбыз, көп нерсени үйрөнөбүз алардан. Ошол лидерлер өтө агрессивдүү иштешкен жок, бирок кээ бир мен тааныган лидерлер агрессивдүү иштеп, тынбай менин артыман түшүп алып чакырып атты. Макул эми көрүп коелу деп көрүп койсок, арадан көрүп койдум да, анан жакшы экен. Иштей бериңиз, бирок мен иштебейм десем, кайра түшүп алды. Айла жок, себепти айтып кутуласың дедим, болбосо кутула албайсың. Анан туура түшүнүңүз, мен айткым келбеди эле, эмнеге иштегим келбегенди. Деги эле өзү алмаштырам деген оюм жок эле, ансыз деле. Бирок мен эгерде компания издечү болсом дагы бул компанияда иштемеге эмес элем, мен өзүм иштеп аткан компанияга окшогон бир компанияны тандап иштемек элем деп айттым дагы. Көпчүлүк Европа, Америкадан келген компаниялардын көпчүлүгүнүн өкүлчүлүктөрү бизде Кыргызстанда ачыла бербейт. Ачылыш өтө кыйын да. Анча компаниялар бар, 10 жылда, 20 жылда иштеп, анан араң өзүнүн официалдуу өкүлчүлүгүн ачты бизде Кыргызстанда. Эмнеге мындай? Анткени дегенде биз өзгөчө чоң мамлекеттерден ачылган компаниялар үчүн биз негизги базар эмеспиз дагы, биз акыркы базарлардын бирибиз, бизге көп, биз аларга көп керек эмеспиз да. Ал компаниянын дагы өкүлчүлүгү ачылбай калышы мүмкүн деген күмөндө айтып койдум. Анан ал мага жини келип менен айтышып кетти. Коюңуз эже, айтышпай эле болду, макул, келиңиз анда ушундай эле ачышкыңыз келсе, келиңиз спор ойнойлу дедик. Спор ойнодук. Билбейм, ал кийин мындай сураштырып көрсөм, ал компанияда иштебей калыптыр, каякта иштейт билбейм, бирок ошол компанияда иштебей калыптыр. Жана ал компаниянын көпчүлүк офистери жабылып кетти. Мына көрдүңүз, спор ойногондор дагы деле утулду. Бирок Россияда чоң менин деген шаарларда иштеп атышат. Эгерде продукция кымбат болчу болсо, ал компаниянын өкүлчүлүктөрү иштей берет, офистери иштей берет чоң шаарларда. Бирок кичинерээк 500 миң, миллиондон аз шаарларда көпчүлүк учурда офистер жабылып азайып кетет. Дал ушул нерсени көрсөтүп айтканда, мына Кыргызстанда эгерде сиз Кыргызстанда жашачу болсоңуз, дал ушул себептен сиздин бизнесиңиз дагы кыйрап азайып кетиши мүмкүн. Обороту. Ал эже анан мага ачуусу келиппи билбейм, же өзү ошондой жолду жакшы көрдүбү, деги эле мени Мирлан ушул компанияда иштеп атат деп жалгандарды таратып, мени элдерге ушул компанияда иштеп атат деп жалган ойлорду таратып, ушинтип да чакырып жүрүштү. Акыркы кезде мен айткан жанагы бир компания жакын арада көп талаш тартыш болду бизде YouTube'да. Ошол адамдар дагы көпкө чейин, азырга чейин дагы айтышат экен. Мирлан Батырханов, Дарья Батырханова биздин компанияда иштешет, жана биздин продукцияны макташат, биздин бизнести макташат деп алдап чакырышат экен. Ошол себептен жаңы кээ бир агрессивдүү иштеген жаңы компаниялар айла жоктон адам жакшы келтире албагандыктан жада калса ушинтип алдап дагы чакырышат экен. Ошол себептен муну агрессивдүү иштеген компаниялардан дейли. Мындай агрессивдүү, жалган ыкмаларды көп колдонгон компаниялардын келечеги жок биздин базарларда. Анткени дегенде жогоруда Кудай бар, же болбосо дүйнөнүн өтө адилеттүү мыйзамдары бар. Эгерде сиз Кудайга ишенбесеңиз, бул дүйнөнүн, бул ааламдын өтө күчтүү мыйзамдары бар. Алар тегиздеп коет. Жалган айтып, жалган жол менен, аферизм жол менен иштеген, агрессивдүү жол менен иштеген компаниялардын жерлидилердин бизнесин тегиздеп жок эсеге чыгарып коет. Андан кийин дагы бир Россиянын жакшы өсүп келаткан күчтүү компаниялардын бири биздин базарларга чыга баштады. Эжелер жакшы, агрессивдүү жол менен айтпай эле жөн эле сунуш кылышты, маалымат алып койдук. Бирок көзөмөл кылып карап жүрдүк. Азырга чейин көпчүлүк шаарларда офистер ачыла элек. Анткени дегенде продукциясынын баасы жана ассортименти азыркы учурда аз. Бирок келечекте бул компания менен эле өссө керек, өсүп өнүксө керек, эгерде ценовая политика деп коет, баанын саясатын өзгөртчү болсо.
Баанын саясаты бир күндө өзгөртүш кыйын. Бул компания күнөөлүү эмес буга, негизинен көптөгөн проблемаларды чечкен учурда гана баа төмөндөйт. Сапаты начар болгондо эмес, бул жерде көптөгөн проблемаларды чечкенде гана баа төмөндөйт. Деги эле бизнесте мындай мыйзам бар. Дүйнө жүзүндө эгерде продукциянын баасын төмөн, бирок сапаттуу чыгарчы болсоңуз, сиз дүйнөнү ээлеп аласыз. Мына мисалы үчүн сизге Кытай. Бир убакта Япониядагы жакшы сапаттуу товарларды төмөн баада Америкага сунуш кылып, миллионер күчтүү мамлекет болуп кетти дагы. Азыркы учурда жогорку сапатта жана орто баа же болбосо жогорку баадагы продукциялар чыгарып калышты. Кореядагы бир убакта мына жакшы сапаттагы же орточо сапаттагы продукцияларды арзан чыгарды дагы, барып аны өнүгүп, андан жогорку сапаттагы дагы продукцияларды чыгарып калды. Ал эми биз иштешип аткан компания болсо, биз да алдагы башында орто баадагы жана орто сапаттагы продукцияларды чыгарды. Азыркы учурда ылдый баада дагы продукцияларды сунуш кылып атат. Ошол учурда жогорку деңгээлдеги, жогорку сапатта жана жогорку баада дагы продукцияларды чыгарып атат. Мындайча айтканда, чоң ассортимент, каалаганы тандап ал. Бай болсоң, байлар үчүн да продукция бар, орто жашасаң, орто үчүн да бар, кедей жашасаң, кедей үчүн да продукциялар бар деген вариантта продукцияларды сунуш кылат. Бул бир күндө болбойт, албетте, бул көптөгөн проблемаларды чечип отуруп гана болот бул нерсе. Ошол нерсени чечип алчу болсо, жана биз айткан компания албетте өнүгөт. Бирок алар агрессивдүү иштебеди, азамат алар. Кийин дагы убакыт өтүп башка компаниядан дагы мага сунуш кылышты. Жок, мага сунуш кылышпады, кечиресиздер. Биздин лидерлерге өтө агрессивдүү сунуштарды айтып, керек болсо атактуу компаниялардын тизмесин түзүп, продукцияларын көрүп, көрсөтүп, бул продукциянын мындай жаман жагы бар, мунун мындай жаман жагы бар. Кокой бул компаниялардын продукциясы неудачник, элдер колдонбош керек аны. Ал эми биздин продукция жакшы деп чыгышты дагы, иштей башташты. 2 жыл 3 жыл агрессивдүү иштешти. Көптөгөн лидерлердин командасындагы жаңы өсүп келаткан лидерлерден да өтүп кеткендер болду. Кокой биз башында болуп калат экенбиз, ал эми фабрикте акырында болуп калат экенбиз деген жалган мифке ишенип барышты. Арадан 2 жыл 3 жыл өттү, ал компания жаңы болбой калды. Ал компаниядагы башында турган лидерлер башка компанияларга өтүп кетишти. Аларды издесеңиз чыгат. Мен ал компаниянын атын айтпай эле коеюн, бирок мен ал өтүп кеткен лидерлерди тааныйм. Арасында фабрикке келгендер, кайра кайтып келгендер болду. Жана башка жаңы компанияга жүгүрүп кеткендер да болду. Бирок ошол лидерлерин жоготуп, жогоруда наставниктерин жоготуп, жалгыз калып калган лидерлерди да көрүп атабыз. Ошондой лидерлердин бири менен жакын арада маек болуп калды. Ошол лидерлердин бири мен кайра биз иштешкен компанияга келем деп чечтим деп бизге кайра келди. Эмне себептен десек, ал жакта лидерлердин баары кетип калды, мен жалгыз иштешим керек болуп калды. Эгерде сиздин лидерлериңиз кетип калчу болсо, албетте сиз өзүңүз жалгыз раскачка кылыш кыйын болот. Эгерде сиздин тажрыйбаңыз аз болсо. Ал эми сиздин наставниктериңиз сонун команда түзүп койгон болсо, сонун система курган болсо, ошол системанын жардамы менен сиз оңой раскачка аласыз. Ошол себептен компанияны тандоодо компанияны гана эмес, ошол лидердин түзгөн системасын да карашыңыз керек болот. Анткени дегенде окутуу жана өнүктүрүү системасы күчтүү болуш керек сиздин наставниктериңиздин. Бирок алар ошондой системаны куруп коюп туруп башка компанияга өтүп кетчү болсо, ал системаны жакшы түшүнүп, башкара билген адамдар жок болуп калат дагы, сиз жалгыз калып калышыңыз мүмкүн. Мындай учурларды дагы көп көрдүм. Лидерлер жалгыз калып калышты дагы, мурункудай чоң ийгиликтерди жасай албай, же мурунку сонун ийгилик жарачу шанстарын жоготуп алышты. Эгерде сиз жаңы ачылган компанияга жүгүрүүчү болсоңуз, дал ошол көрүнүштө болуп калышыңыз мүмкүн. Ошол себептен компанияны алмаштырууда өтө кылдаттык менен ойлонуш керек, жана өтө чоң ойлонуш керек. Жаңы ачылган компаниялардын баарына тең жүгүрө бериш керек. Мындан тышкары, мен башка видеолорумда айтып кеткем, 1,990% деген эреже иштей бербейт. Анткени дегенде, сиз компаниянын башында болуп, ошол компаниянын эшигин жабышыңыз мүмкүн. Мен дагы акыркылардан болуп бир компаниянын эшигин жаап чыктым. Бирок мен башында болдум. Ийгиликке жеткен жокмун ал компанияда. Азыркыга чейин ийгиликке жете элекмин. Эмне дегенде ал компания жабылып калды. Дал ошондой болуп калбаш үчүн. Же болбосо ал компаниядагы наставниктерге сиздин эшигиңиз жабылып калышы мүмкүн. Албетте наставниктен болбойт баардык нерсе. Бирок сиз тажрыйбаңыз жок болчу болсо, сиз наставнигиңиздей күчтүү болуп өнүккүчө көп жылдар өтөт. Тажрыйба өз алдынча тажрыйба алгыча көп жылдар өтөт. Ошол себептен наставнигиңиз куруп койгондой система болсо, ошол системанын негизинде сиз тезирээк батыраак өсө аласыз. Ошол нерсени түзүп койгон лидерлер бар болсам да сонун. Бирок көпчүлүк жаңы ачылган компанияларда лидерлердин убактысыз көбүнчө система курууга эмес, аларда кокуй бул адамды башка адамдар айтып кое электе, мени айтып алып, мен өзүм каттап калайын алгачкылардан деп улам жаңы адамдарга чуркап аткан мезгили болот. Алардын окутуу жана өнүктүрүү системасын курууга убактысы боло бербейт.
Ошол мезгилде курбастан алар башка компанияга өтүп кетчү болсо, сиз ошондой системасы жок каласыз дагы, кантип эмне кылып өнүгүштү билбейсиз дагы, өз башыңыз менен, өз тажрыйбаңыз менен түшүнгүчө көп жыл өтүп кетет. А бирок тармактык маркетингдин күчтүү жагы бул эмне? Сизден тажрыйбалуу адамдар, сизден тажрыйбасы чоң, бизнесте чоң ийгиликтерге жеткен адамдардан сизде үйрөнүүгө, ошолордон үйрөнүп отуруп ийгиликке жетүүгө чоң мүмкүнчүлүк жана чоң шанс бар. Эгерде ошол наставниктериңиз башка компанияга өтүп кетпесе. А бирок жаңы компаниялардын көбүндө башка компанияга өтүп кетишет. Эмнеге дегенде, алар эмне деп ойлошот? Башында туруп калсам, сливки снимать этип алам. Же башында туруп калсам, мен көп акча табам дейт дагы. Бара-бара жанагы мен айткан кийинки деңгээлге, кийинки өнүгүү деңгээлине келгенде уже алар уже кардарлар менен иштөө керек деген учурга келгенде көпчүлүк компаниялар кыйрай баштайт дагы, мурунку оборотду бере албай калат. Анткени дегенде уже катталам, мен жазылам, мен чоң суммада товар алам деген тармактык маркетингде тажрыйбасы бар адамдар жана ишкер адамдар, ой жүгүртүүсү ишкер адамдардын баары келип бүткөн болот. Келе турган адамдар. Албетте мындан кийин деле келе берет, бирок мурункучалык бат-бат тез келе бербейт. Ошол мезгилде эми кардарлар менен иштөө керек болот. Жанагы ошолор айтып берген 80%га чыгыш керек болот, этап развития деп коет. Этап стабильности деп коет. Ошол этап стабильности, этап развития келгенде уже этап роста эмес, этап развития. Ошол мезгилге келгенде анан көпчүлүк жаңы ачылган компаниялардын проблемалары башталат. Анан кимдир бирөөсү жабылат, кимдир бирөөсү башка компаниянын курамына кошулуп кетет, биздин компаниянын курамына кошулгандай. Кээ бирлеринде болсо лидерлер башка компанияларга качып кетет. Анткени дегенде мындан ары өсүү жок экенин түшүнүшөт дагы өсүүнү кылайт, дагы жаңы компанияга качып кетет. Ал эми сиз болсо, же болбосо ошол лидерлердин артынан жүгүрүп жүрүп, убактыңызды, акчаңызды, мээнетиңизди текке кетиресиз, же болбосо ошол барган компанияңызда кала бересиз дагы, к сожалению, жалгыз калып калышыңыз мүмкүн. Бир убакта мен өзүмдүн системамды кура албай жүргөн учурда мен наставниктеримде андай система курган тажрыйба жок болчу. Чоң шаарлар менен иштөө системасы, бир нече шаарлар, бир нече мамлекеттер менен иштөө үчүн онлайн окутуу жана онлайн өнүктүрүү системасын мен наставниктерим кура элек болчу. Мен ошол себептен өзүм жалгыз курушум керек болчу. Ошол мезгилде өтө көп күч, өтө көп убактым кетип калды ошону куруу үчүн. Ал эми азыркы учурда биздин командага кошулган лидерлерге чынында повезло, бизде ошондой система бар. Ошол системаны пайдаланып, дүркүрөп өсүп атышат. Жана мен айтып кеткен жанагы $1 миллион оборотту биргеликте жасап атабыз. Эмнеге дегенде, окутуу жана өнүктүрүү системасы бизде күчтүү. Дагы бир айтып кетчү нерсе, биздин компанияга мен ушул компанияга кайрылып, кадимки бизнестерди нугуна коюп кайрылып келеринде мен ошол лидерлерди көрдүм. Биздин компанияда номер 1 чектерде жүргөн лидерлер, алар жакынкы 3-4 жылда, жакынкы 5-6 жылда эле келишти. Ал эми Кыргызстанда азыркы учурда эң чоң оборотторду жасаган командалардын жетекчиси катары биз дагы акыркы 4 жылда кайрылып келдик. Бул бизнеске 4 жыл кайра киришип иштедик биз. Ага чейин кадимки бизнестер менен болуп калып, мен иштешип аткан компанияда убактылуу иштешпей калган болчумун. Бирок мындай көңүл буруп, көзөмөл кылып жүргөм, лидерлерди таштабастан алар менен сүйлөштүрүүгө аракет кылып аттык. Бирок мурункудай иштебей калдык дагы, албетте биздин лидерлерге бир аз кыйыныраак болуп калды. Ошол мезгил үчүн албетте мен лидерлеримден кечирим сурайм. Дагы бир жолу ошол мезгилде келгенде да кечирим сурадым кээ бирлеринен, дагы да кечирим сурайм. Ошол мезгилде аларга кыйын болду. Кайра келип туруп мен ошол онлайн окутуу, өнүктүрүү системамды кургандан кийин биздин лидерлер дүркүрөп өсө баштады. Дал ошол себептен сизге айтып кетчү нерсе, сиз тандаганда компанияны гана тандабаңыз, команданы да туура тандашыңыз керек болду. Ошол команда жакынкы 2-3 жылда, 4-5 жылда башка компанияга кетип калбайбы? Же болбосо иштебей койбойбу такыр? Эгерде иштебей койсо дагы ал окутуу, үйрөтүү системасы мурункудай иштебей калат да, сизге кыйыныраак болуп калышы мүмкүн. Албетте бул негизги сиз ийгиликке жетпегенде негизги себеби деп айтпайм. Өзүңүздөн көп нерсе. Бирок ошондой окутуу, үйрөтүү системасы бар болсо, бул сизге чоң плюс. Жана өнүгүү, тез, бат, чоң деңгээлге чыгышыңызга бул чоң өбөлгө болуп берет. Ошол себептен сиз кимдир бирөөсүн артыңыздан түшүп алып, кечке кайра артыңыздан түшүп чакырып аткан болсо, дайым эсиңизде болсун, ошол компаниянын келечеги кандай деген суроону коюңуз. Жана ошол компаниянын базары чоңбу же кичинекей базарбы? Жана эң бир негизги суроолордун бири, сиз ошол компаниянын базары чоңбу же кичине билиш үчүн мындай суроо берсеңиз болот. Эгерде мен ошол менин тааныштарым же ошол компаниядагы лидерлер эгерде бизнес үчүн келбестен жөн гана кардар катары келсе, же бизнеси жок болчу болсо, ошол продукцияны, ошол баада ала беле же албай беле? Же мен ошол баада, ошол продукцияны алып колдонбок белем же колдонбой белем эгерде бизнеси болбогондо деген суроону койсоңуз, бул бардык компаниялардын чыныгы күчүн көрсөтөт. Жанагы мен айтып кеткен кийин проблема болду, оборот азайып кетти, көптөгөн лидерлер кетип калды. Көптөгөн адамдар наразы болду киргизген акчасына. Мен ушунча мен киргиздим, ошону чыгара албай күйүп калдым. Же туугандарымды жазып койдум эле, ошол туугандарымдын акчасын мен чыгарып бере албай калдым.
деп сыздап кала берген адамдардын нааразылыгын компанияда ошол компанияны иштеген адамдар менен сүйлөшүп мен анча мынча жабышып алганда да суроо берчүмүн. Эми сен ушул суроону берчи элем. Сен эгерде ушул бизнес болбогондо мына ошол баага ошол продукцияны алып колдонбой белеңиз. Жок, ал өтө кымбат. Мен андай баада ала албайт элем, албайт элем дагы деп жооп беришет. Дал ошол себептен ошол компания кыйрап азыркы учурда мурунку оборотторду бербей калды. Эми келечеги белгисиз болуп турат. Албетте ал компанияга мен ийгилик каалайм, бирок конкуренция есть конкуренция, базар. Мен дайым айтып кетем, базар дайым компанияларга колу менен добуш бербейт, чөнтөгү менен добуш берет. Эгерде чөнтөгүнө ылайык болсо, кайра ала берет. Улам 5 жыл бою, 10 жыл бою, 20 жыл бою кайра ошол продукцияны сүйүп жакшы көрүп ала берет. Ал эми эгерде чөнтөгүнө, кошелегине туура келбесе, анда ал добуш берет башка компанияга. Ал компания ошол өзүнүн сонун бизде маркетинг план бар деген сунушу менен кала берет. Же болбосо аз ассортимент менен кала берет дагы. Ал жерде иштеген лидерлер мурункучалык көп акча таппай калат. Дал ошол себептен сиз компанияны тандоодо же болбосо башка компанияга кетсемби деп ойлогондо дайым ушуну эске алыңыз. 2 жыл, 3 жылдан кийин мен жанагы орустар айтмакчы, с пустым корыто да, же болбосо эч нерсеси жок, бош араба менен кала бербейин, же бош челек менен кала бербейин, ушунча менен фут деген ойду да ойлоп коюңуз. Биринчиден, экинчиден сиз чакырып аткан лидерлер алар кандай? Жакынкы 2-3 жыл мурун мурда башка компанияда жүргөн болсо, ага чейин дагы башка компанияда жүгүрүп, ар кайсы компанияларды алмаштырып жүргөн болсо, анда сиздин келечегиңиз кандай болот? Ошону ойлоп коюңуз. Сиз дагы ошол лидерлердей болгуңуз келсе, албетте бул сиз кошулчу команда. Жок, мен андай болгум келбейт. Мен көп жыл бою иштеп, туруктуу наставниктерде болсо ошолор менен иштейм дечи болсоңуз, анда албетте бул жерде сиз иштешип аткан компанияны карап көрүңүз. Ошондойбу же ошондой эмеспи? Эгерде ошондой болсо, албетте сиз компания алмаштырып отурбаңыз. Жана жөн компанияны алмаштыруу бул сиз үчүн оюнчук болбош керек. Бул өтө чоң ойлонуунун негизинде болгон болуш керек. Эмесе сиз эртеңки күндө ийгиликсиз сетевиктердин катарына кошуласыз. Сетевик деген атыңыз бар болот, бирок акча болбойт. Жана натыйжалар болбойт. Сиз ийгиликтүү лидерлердин катарында болосуз. Ал эми сиз бир жерде туруктуу иштесеңиз, дарак бир жерден көбөрөт деген сөз бар. Бир жерде туруктуу иштеп, бүт ийгилигиңизди, бүт энергияңызды, күч кубатыңызды жумшап бир жерде иштесеңиз, сиз сөзсүз түрдө кандай гана компания болбосун ийгилик күтүп турат. Болгону кээ бир компаниялардын базары чоңураак, кээ бир компаниялардын базары кичине. Ошол гана. Ошол негизинен көңүл буруп укканыңыздарга рахмат. Менин максатым башка компанияларды жамандоо болбоду. Менин максатым болгону гана сизди агрессивдүү жол менен жаңы компанияларга чакырып атышса, базарга жаңы чыккан компанияларга чакырып атышса, ошондой адамдарга алданып калбаңыз. Бул жерде өтө кылдаттык менен мамиле кылыңыз. Албетте алардын арасында күчтүү компаниялар бар. Бирок алдын ала эч ким кайсы компания жакшы кетет, кайсы компания жакшы кетпей калат, алдын ала билбейт. Бирок эгерде сиз тажрыйбаңыз бар болуп, компаниялардын келечегин прогноздоо илимин окуган болсоңуз, перспективасын билүү жөнүндө өзүнчө илими бар, ошону окуган болсоңуз, албетте сиз ошонун негизинде тандасаңыз анда туура болот. Анда илимиңиз жокпу, андай билимиңиз, тажрыйбаңыз жокпу, анда компанияны алмаштыра бергенден алыс болуңуз. Компанияны алмаштыруу жөндөн гана болбош керек. Ал оюнчу катары болуш керек. Эмесе сиз убактыңызды, мээнетиңизди, өмүрүңүздү жөндөн гана бирөөнүн өзүнүн компаниясын ачып, өз күчүн сынаганына кетирип коесуз. Мен көбүнчө айтам, өзгөчө жаңы компанияларга иштегени менин убактым жок. Эмнеге дегенде, убактым дагы, өмүрүм дагы жалко. Эмнеге дегенде, мен бирөө өз компаниясын ачып, менин эсебимен өзүнүн күчүн сынасын дегенден алысмын, мен ага бара албайм. Андан көрө мен өзүм далилдеп койгон күчтүү, мына мен уже күчтүү болдум деген компанияга кошулганды туура көрөм. Анткени дегенде ошол компанияны ачкан уже далилдеп койду, мен күчтүүмүн, мен банкрот болбойм, мен мына өзүмдү далилдедим деп мага өзүн далилдеп берди. Ошондой компанияны тандаганбыз биз кошулганда, биз иштешип аткан компания уже базарда 10 жыл иштеп койгон болчу. Ошол компанияда азыркы учурда чек номер 1 болгондор, ал компания 17 жыл, 16 жыл базарда иштегенден кийин, ошодон кийин чек номер 1лер чыкты. Демек, компаниянын башында болгон утап экен, же компания бутуна туруп күчтүү болуп калганда келгендер утап экен. Ал эми менин наставниктерим болсо, арасында бар компания 10 жыл иштеген, 10 жыл боло элек келгендер, алар үчүн иштөө өтө кыйын болгон. Алар керек болсо товарды Кыргызстандан эмес, Казакстандан барып келип, калчылдап титиреп, таможнядан ошентип өткөрүп иштешкен. Көпчүлүк товарлар кымбатыраак болгон, жана ассортимент өтө аз болгон. Ошого чыдап иштешти алар азаматтар, аларга таазим этебиз, алардын мээнети чоң. Бирок азыркы учурда бул албетте алар менен өзүмдү салыштыруу эмес, болгону сизге факт.
Алар компаниянын салыштырмалуу мага караганда башында болуп калышты. Кээ бир лидерлер бар, бизден мурун бул компанияга келишкен. Бирок салыштырмалуу акыркы 2 жыл 3 жылда келип, ошолордун деңгээлинде оборот жасап койгон лидерлер көп. Ошол үчүн компаниянын башында болуп калуу эмес, туура жол менен иштөө, таза жол менен иштөө жана туура система менен иштөө, туура жолдор менен иштөө бул негизги болду дейт. Компаниянын башында болуп калуу эмес, компанияда күчтүү лидер болуу, күчтүү туура жол менен иштөө бул негизги болду дейт. Биз дагы азыркы учурда Орто Азияда эң бир чоң оборот жасаган командалардын бирибиз, жана Кыргызстанда дагы. Бирок биздин компанияга кайра киришип келгенибизге болгону 4 жыл болду. Ал эми компанияга кошулганыбызга негизинен 10 жылга жакын болуп калды. Ал эми такай берилип ушул компания менен иштешкенибизге 7,5 жыл болуп калды. Демек биз компаниянын башында болбосок дагы чоң ийгиликтерди жарата алабыз. Ошол себептен кимдир сизге башында болуп каласың десе, бул жалган сөз. Бул нерсе далилденген эмес. 90% башында келгендердин 90%нын 5 же 10% гана башында болуп калган үчүн утуп атат. Калган 80, 90, 95% өз минети менен ошол компанияларда ийгиликке жетет. Ошол себептен башында болосузбу же кийин келесизби ага карабайт. Биздин компанияда мына мен көрүп атам, башка компанияларда мен ушундай далилдерди эгерде керек болсо келтирип бере алам, толтура. Мисалга айталы, азыркы учурда дүйнөдө 70 жыл иштеп койгон эң атактуу, эң бир күчтүү компаниялардын бири MB компаниясында Мичсала деген лидер, ошол компания 50 жыл иштегенден кийин кошулган, 5 жыл бою эч кандай ийгиликке жеткен эмес. Себеби дегенде туура эмес иштеген. Кийин ошол катасын оңдогондон кийин, ошол катанын үстүнө иштеп, түздөгөндөн кийин ал компанияда номер 1 лидерлерден болуп чыкты. Мичсала. Менде да ошол окуя болду. Мен Кыргызстанда жакшы ийгиликтерге жеттим. Кийин дүйнөлүк деңгээлге чыгам деп, чоң шаарларда иштейм деп аракет кылганда, мен кыйрап жыгылып калдым. Чоң шаарлар менен 20, 30, 40 шаар менен кантип иштеш керек деген суроого менин жообум жок болчу, бирок мен ошондой деңгээлге чыккым келди. Ошол деңгээлге чыгууну мени үйрөтчү адам болгон эмес. Анан албетте ар кимдин иштегендерин карап жүрүп, өзүм аналитика жүргүзүп жүрүп, каталарды оңдоп, кайра мен иштешип аткан компанияга кошулуп, кайра киришип иштегенден кийин, ошол системаны кургандан кийин, чындап эле ошол 20, 30, 40, 50, 70, 80 шаарлар менен иштеп калдык дагы азыркы учурда эң чоң оборот жасаган лидерлердин катарына кошулдук. Ал эми менин командамда азыркы учурда күчтүү лидерлерибиз бар. Кыргызстанда биздин компанияда 10 күчтүү лидерлер болсо, ошонун катарында менин көптөгөн лидерлерим жүрөт. Азыр ошол лидерлер айына 200 миң тапкандар бар, 300 миң тапкандар бар, 350 миң тапкандар бар. Алардын келгенине болгону 10 жыл эмес, 15 жыл эмес, болгону 1,5 жыл иштегени бар, 2 жыл иштегени бар, жана 3 жыл иштегени бар. Демек, мындай караганда көрдүңүз, компаниянын башында келип калыш керек эмес экен, туура командага, туура системага келиш керек экен, жана албетте компанияны туура тандоо бериш керек экен. Башында эмес, 10 жыл мурун, 15 жыл мурун эмес. Кээ бир бул бизнес темасынан алыстар ушинтип ойлошот. Мисалы үчүн, кадимки бизнес алсак дагы бизде азыркы учурда башында айтып кеткендей бир нече бизнестерибиз бар. Мисалы үчүн сулуулук салон бизнесин алсак, биз сулуулук салонубузду ачканда бизден башка 500ге жакын сулуулук салон болгон. Биз ошол бир 400 бир нерсечи же болбосо 500-чү салондордун бири болгонбуз да. Эми элестетиңиз, ошондо биз эми кеч калдык, башында келбей калдык, акырында келип калдык десек болмок. Бирок чынында эмне болду? Чынында арадан 3 жыл, 3,5 жыл жакшылап күчтүү менеттер жасап отуруп, азыркы учурда биздин шаарда эң мыкты салондордун катарында биздин салондорубуз жана топ эң мыкты салондордун тизмесин түзсө, ошонун ичинде биздин салон болсо керек. Былтыр болсо биз жылдын мыкты салону деген визитка журналынын версиясы боюнча жылдын мыкты салонуна кирдик. Андан кийин башка буга чейинки дагы конкурстарда жылдын мыкты салону деген наамдарга ээ болгонбуз. Бирок жаңы ачылганыбызда биз 500-чү салон болгонбуз жана 3 киши иштеген салон болгон. Азыркы учурда 30 кишиге жакын адам иштеген сулуулук салонунун катарындабыз. 2 сулуулук салонубуз бар шаардын ичинде. Мына көрдүңүздөр, биз акыркылардан болуп баштадык, бирок номер 1лерге чыгара алдык. Демек, бул качан бизнеске акыркы болуп келдиңиз бага карабайт. Мисалы үчүн алалы Фрунзе гипермаркети же супермаркети, Глобус. Булар деле ачылганына бир көп болсо 4-5 жыл болду же 5-6 жыл болду негизинен. Бирок алар ачылганда жүздөгөн народныйлар бар болчу, ондогон жүздөгөн народныйлар бар болчу, жүздөгөн миңдеген көптөгөн тамак аш сатчу, продукты питания сатчу көптөгөн дүкөндөр бар болчу. Алардагы бир 1000-чи же болбосо 100-чү же болбосо 500-чү тамак аш сатчу дүкөндөрдөн болуп ачылган. Бирок азыр номер 1лердин катарында өтө күчтүү компаниялардын бири. Ошол мисалдарды келтирсек аябай көп. Алардын бири дагы Нават, мисалы рестораны же чайханасы. Бул дагы ачылганда көптөгөн чайханалар, көптөгөн ресторандар бар болчу.
бирок алар ачылганда 10 жыл 15 жыл болгон жок. Ага чейин 10 жыл мурун ачылган ишканалар бар болчу, 15 жыл мурун ачылган күчтүү ишканалар бар болчу. Бирок Наваттагы өзүнүн алдыңкы орундагы өзүнүн ордун тапты жана өзүнүн базарын ээлеп алды. Эмне менен? Мыкты тейлөө жана башка көптөгөн башка факторлордун жардамы менен. Тармактык маркетингде дагы дал ошондой эле мыйзам башында келгендер эмес, мыкты тейлөөнү уюштургандар, мыкты системаны кургандар жана мыкты команданы кургандар ошолор алдыңкы биринчи тепкичтерге чыгып кете берет дагы. Башында келгендер 1000 жолу башында келсе дагы башында келген бойдон аз абалат жасап кала бериши мүмкүн. Бул албетте мен башында келгендерге болгон сыным эмес, башында келгендерге өтө кыйын болот башында. Азаматсыздар таазим этебиз андай башында келгендерге. Бирок жакшы акча табуу үчүн, чоң обороттор жасаш үчүн сөзсүз түрдө башында келүү шарт эмес. Мисалга айтайын дагы, Oriflame компаниясында дагы Финляндияда чек номер 1 адам Oriflame компаниясы өзүнүн базарында 40 жылбы 50 жыл иштегенде келди. Анан чек номер 1 болду. Азыркы учурда Россияда СНГ мамлекеттеринде эң бир чек номер 1 адам дагы Oriflame компаниясы 30 жылдан ашык өз базарында иштегенден кийин келип анан номер 1 Oriflame боюнча номер 1ге чыккан Тамила Полежаева тилекке каршы өтүп кетти. Ал дагы компания жаңы ачылган эмес, башында эмес, кийин келген. MV компаниясы алсак да мындай мисалдар көп толтурам. Эгерде биз дагы мындай мисалдарды келтире берсек, биздин видеобуз өтө узарып кетет, бирок буга далилдерди издесеңиз аябай көп. Дал ошол себептен компания канча жыл иштейт, бул чоң мааниге эмес. Чоң мааниге сиздин иштешиңиз жана сиздин курган системаңыз чоң ролду ойнойт. Ошол себептен ар кайсы адамдарды ээрчип кете берсеңиз, өз убактыңызды текке короткон болосуз. Ошол себептен сиз өмүрүңүздү баалай билиңиз. Сиз өзүңүздүн 2 жыл, 3 жыл текке кетирген өмүрүңүздү, же 5 жыл кетирген өмүрүңүздү эртең кайтара албай каласыз. Ошол себептен жөн ар кайсы компанияларга чуркай бергениңизди коюңуз. Анда эмесе сиздерге баарыңыздарга ийгилик. Бардык компаниялар эң сонун, бардык компаниялардын өзүнүн сонун келечеги бар жана өзүнүн кичине болсо дагы, чоң болсо дагы базары бар. Ошол себептен ар бир компанияда иштешкен биздин коллегаларга чоң салам. Кээ бир сөздөргө капа болбойсуздар, бул болгону менин ой пикирим болчу. Это орусча айтканда истина не последней инстанции. Бул негизги чындык эмес, негизинен бул менин оюм, менин пикирим, менин чындыгым. Жана менин ушунча жыл иштеп жүрүп байкоолорумдун негизинде айтылган сөздөр болду.